رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور. أدرك مجيئك نعمة يحيي التراحم والشعور. اقبل إلهي صومنا وقيامنا، أنت الشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү хадис сабагында биз нафыл намазынын артыкчылыгы тууралуу сөз кылабыз. Алла Таала айрым ибадаттарды мусулмандарга парз кылып койгон. Мисалы, намаз, орозо, зекет, ажылык сыяктуу ибадаттар бул парз ибадаттар эсептелинет. Парыздардан тышкары айрым амалдарды сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кылган, ал сүннөт деп аталат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү аткарган же өзү баса белгилеп насаат кылган амал ал сүннөт деп аталат. Мындан тышкары айрым нафыл ибадаттар бар. Адабиятка кызыккандар, мектептеги балдар дагы, окуу жайларында окуган студенттер да ушуну билишет. Кайсы бир курска айрым негизги адабияттар болот. Ошол адабияттарды окуу ар бир студент үчүн албетте зарыл болот. Мындан тышкары кеңири маалымат алыш үчүн, ошол предмет боюнча жакшы жана кеңири, толук маалымат алыш үчүн кошумча адабият деп жазылган болот ошол курста. Анан албетте өтө кызыккан, илим билимге чаңкаган, суусаган балдар албетте ошол кошумча адабиятты дагы окушат, анан ушул жол менен өзүнүн илим билимдерин арттырышат, ошо көбөйтүшөт. Ибадатта дагы Алла Таала момун мусулмандарга өзүнүн мээримин төгүп, парз ибадаттардан тышкары айрым нафыл ибадаттарын дагы айткан. Мисалы, мен сабактын башында окуган Куран аятында Алла Таала, бул Бани Исраил сүрөсүнүн 80-аяты, ушул жерде Алла Таала сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга: «Кечкисинде тахажжуд намазын оку, бул сен үчүн нафыл болот, анан Алла Таала сени муками махмуд, махмуд деген даражага көтөрөр». Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы хадистерде нафыл ибадатка, нафыл намазга өзгөчө маани берген, өзгөчө баса белгилеп насаат кылган. Бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат, бул дагы хадиси кудси, Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга айткан, ал аны бизге жеткирген, бизге айтып берген: «Менин пендим нафыл намаз аркылуу мага жакындайт, атүгүл мен аны, Алла Таала айтат, мен аны сүйө баштайм, а кимди мен сүйө баштасам, ал уга турган кулак болуп кетем, ал көрө турган көздөр болуп кетем, ал кармай турган кол болуп кетем, анан ал баса турган аяк болуп кетем», деп Алла Таала айтат. Башкача айтканда, нафыл ибадатын аткара турган момун мусулмандар үчүн улуу кушкабар. Алла Таала ошондой адамдарды, ушундай инсандарды сүйө баштайт, анан алардын ар бир кадамында, басканда да, отурушканда да, жүрүшкөндө да Алла Таала алар менен бирге болот, алардын ар бир ишине Алла Таала өзү колдоочу, өзү жардамчы болуп калат. Дагы бир хадисте: эгерде кыямат күнү адамдын аткарган парз намаздарында кандайдыр бир айып кемчилик болсо, пендечилик да, жакшы ибадат кылууга аракет кылабыз, намазды өз убагында аткарууга аракет кылабыз, намазды толук шарттар менен окууга, аткарууга канчалык аракет кылбасак деле, баары бир пендечилик бар. Айрым айып кемчиликтер бар. Ошол үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге дагы бир кушкабыр берген: кыямат күнү кимдин парыз намаздарында кандайдыр бир кемчилик болсо, Алла Таала айтат: «Ушул пендемдин нафл намазына карагыла. Эгерде ал аткарган нафл намаз бар болсо, анда ошол нафл намаз менен анын парыздарындагы кемчилик кетирилет, жок кылынат». Мына ушул жерде мен айткандай, ар бир адамда бир кемчиликтер бар да. Ак ниет менен, толук ыклас менен ибадат аткарабыз, аракет кылабыз, бирок баары бир кээде адам жакшы берилип намаз окуп атканда, анын жанында бирдеме изучу болуп калса, анын көңүлүн ошол жакка тартып коет, анын намазына таасири болот же ал өзүнүн көңүл дитин кармабай калат, бир жакка топтой албай калат. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, биз айрыкча Рамазан айында нафыл ибадаттарга да, нафыл намазын окууга да өзгөчө ага маани беришибиз керек, ага көңүл бурушубуз керек. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, Азыраты Айша разияллаху анха энебиз айтат: пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кечкисинде узак убакытка чейин туруп намаз окучу, анан башка убакыттагы намаздарга караганда көбүрөөк Куран окучу. Курани Каримде ар кандай сүрөлөр бар, айрым көлөмү аз сүрөлөр бар, көлөмү чоң сүрөлөр бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошол көлөмү чоң сүрөлөрдү окучу. Анан кандай сонун окугандыгы тууралуу Азырати Айша разияллаху таала анха айтат: «Ошол намаздын ахвалин, ошол маанайын сурабагыла», — дейди. Кантип ал берилип, кандай узак убакытка чейин ушул нафл намазын аткарган. Айрым башка хадистерде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын узак убакыт туруп намаз окугандыгы үчүн анын буттары шишип кетчү деп да айтылат. Мына ушул жерде бизди ойлонтура турган нерсе, чындыгында бул өтө бир маанилүү маселе да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала сенин мурунку күнөөлөрүңдү жана кийинки күнөөлөрүңдү Алла Таала кечирип салган, кечирип жиберген деп айткан. Алла Таала ушундай ага убада берсе да, бирок ал ушунчалык узак убакытка чейин Алла Таалага ибадат кылат, өзүн кыйнап, өзүн машаккатка салып. Бизге эч кандай ушундай убада жокку. Бизге Алла Таала жолунда канчалык ыклас менен, канчалык берилип, чын жүрөктөн, ак ниет менен аракет кылсаңар, Алла Таала силердин ошол кылган аракетиңерди сыйлап, анан ошого жараша силерге сыйлык, белек берет деп айткан да. Ошол үчүн биз канчалык ушул маселеге көңүл бурушубуз керек. Азирети Айша разияллаху таала анха Рамазан күндөрүндө дагы, ошо Рамазан айында дагы, башка күндөрдө дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам 11 рекетти окучу деп айтат. Бирок кайра ошол эле хадисте анын узундугун, көлөмдүгүн жана анын кооздугу тууралуу сурабай койгула деп айтат. Ушунчалык кооз, ушунчалык көркөм, берилип ушуну окучу, ушуну баяндоо үчүн менде сөз жок, сөз жетишпей жатат деп Азирети Айша разияллаху таала анха айтат. Бул жерде 11 рекет деген эмне? Эки рекет биринчи окулат, андан кийин дагы эки рекет, дагы эки рекет, анан эки рекет, ушундай сегиз рекет нафл намазы же тахажжуд намазы окулат. Андан кийин кимде ким тахажжуд намазына жакшы адаттанган болсо, көнгөн болсо, ал кечкисинде куфтан намазын окуганда төрт рекет парзын окуйт, эки сүннөтүн дагы окуйт. Анан сүннөттөн кийин ал витрди калтырат, аны окубайт. Анан эртең менен турганда биринчи ошол сегиз рекет же убактына жараша, эгер убакыт аз болсо, анда алты рекетти окуса деле болот, төрт окуса деле болот, эки рекетти окуса деле болот. Бирок сүннөт боюнча ошол сегиз рекетти окуш керек. Ошол сегиз рекетти окугандан кийин аягында үч витрди окуш керек. Ошол менен Азырати Айша разияллаху таала анха айткандай, 11 рекет болуп калат. Бул сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын күндөлүк сүннөт болчу, адат болчу. Ошол Рамазан айында дагы, Рамазандан башка күндөрдө дагы ушундай ибадат кылчу. Ошол үчүн биз дагы эгер Рамазан айында тахажжуд намазына көнүп калсак, анда Алла Тааланын колдоосу менен Рамазан өткөндөн кийин дагы ушул жакшылыкты таштабай, ошуну улантсак болот, аны улантыш керек. Рамазан айынын максаты дагы ушул. Биз Рамазан айында Рамазанга чейин кайсы бир жакшы амалдарды, жакшылыктарды аткара албай калган болсок, биздин ичибизде ушундай бир каалоо болот: кана, мен ошол, эгер мүмкүн болсо, мен да тахажжуд окусам, мен да нафыл намазын окусам, мен да башка жакшы амалдарды кылсам деген бир тилек, бир арзуу бир ар бир адамда болот да, ошо чыныгы такыба, момун адамда. Бирок кайсы бир себептерден ушуну баштай албай калса, ушуну аткара албай калса, анда Рамазан айында ушундай бир ибадаттын мезгил, ибадаттын жазгүл болуп атпайбы Рамазан айы. Ал ошо жаз мезгил болгондон кийин ушул жерде тахажжуд намазын, башка нафылдарды, ошо парз намазын гүлдөрүн өстүрсө, ушундай болот да. Андан кийин, Рамазан бүткөндөн кийин дагы аны биз улантышыбыз керек. Хазрати имам Махди алейхиссалату вассалам бир жерде айтат: адамдар намаздын нафылдарын гана нафыл деп ойлошот. Ар бир ибадаттын нафылдары болот. Мисалы, адам зекет берсе, анда бир аз кошумча берип койсо, бул да ошо нафыл болуп калат. Эгер Рамазан айынын орозосун кармаса, Рамазан айынан тышкары дагы нафыл орозолорун кармаса, мына нафыл болот. Бизде, алхамдулилла, жамаат мүчөлөрүбүз ушул жакка жакшы маани беришет. Эгер бир адамдан карыз алган болсо, ошо карызды кайтарып жатканда бир аз кошумча берип койсо, бул нафыл болуп калат, Алла Таала ага сооп берет. Ошол сыяктуу эле тахажжуд намаз бар, бул нафыл намаз. Ушул аркылуу инсан Алла Таалага жакын болот, Алла Тааланын жакын пенделеринен болуп калат. Ошол үчүн Хазрати имам Махди алейхисалам бир жерде өз жамаат мүчөлөрүн насаат кылып айтат: биздин жамаатыбыз мүчөлөрү тахажжуд намазын өздөрүнө шарт кылып алышы керек. Кимде ким көп окуй албаса, ошо сегиз рекетти окуй албаса же алтыны окуй албаса, эч болбогондо эки рекетти окуп алса деле болот дейт. Себеби ушул эки рекет аркылуу дуа кылууга бир мүмкүнчүлүк насип этилет да ага. Анан ошол мезгилдеги дуа, кечкисинде тахажжуд намаз үчүн турганда, ошол мезгилдеги дуада бир өзгөчө таасир болот дейт. Ал бир өзгөчө бир муңдуулук менен, бир чын жүрөктөн ошол дуа чыгат. Адамдын жүрөгүндө кандайдыр бир муңдуулук, бир акыбалды жаратат да. Анан ошол дуа, албетте, кабыл болот. Ошол үчүн Рамазан айында башка жакшылыктар менен, башка жакшы амалдар менен бирге тахажжуд намазын окууга да и башка маалдагы нафыл намазын аткарууга да маани беришибиз керек. Биз биринчи хадис сабагында сөз кылганыбыздай, Рамазан айында окулган нафыл намаздарга башка күндөрдө аткарылган парз намаздар менен тетте, ошол менен барабар сооп берилет. Ошол үчүн биз бул мүмкүнчүлүктөн көбүрөөк пайдаланууга аракет кылышыбыз керек. Анан, иншалла, хадисте айтылгандай, эгерде биздин парз намаздарыбызда кандайдыр бир кемчилик болсо, Алла Таала ушул нафылдарыбыз аркылуу ошол кемчиликти жок кылат, аны толуктайт. Алла Таала баардыгыбызга ушул куттуу Рамазан айында башка ар түрдүү ибадаттар менен бирге нафыл намазын аткарууга, нафыл ибадаттарын аткарууга да күч кубат берсин. Анан хадиси кудсийде айткандай, Алла Таала бизди өзүнүн сүйүктүү пенделери катарына киргизсин, бизди өзүнүн сүйүктүү пенделеринен кылсын деп дуа кылалы. Алла Таала бизге тахажжуд намазын жана башка нафыл намазын аткарууга да кубат берсин. Амин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.